Машина кетип атат. Салам алейкум, жакшысызбы? Тротуарга машинаны коюп коесуз, салып коесузбу? Албадыңарбы? Э, жакшы, тынчпы? Ошо алып койсоңуз. Э, машина бар, машина бар, машина бар. Э, портер кимдики экен, жигиттер? Мына тротуардан алып коесуңарбы? Лабочу? Лабо да силердикиби? Ке, жигит, мындан жакшыбы? Жакшы жүрөсүңбү? Жылаңач баатыр. Э, качып тургула, жигиттер, мына порт лабо айдайт. Мына тротуарда, мисалы, жөө жүргүнчүлөр өтөбүз да, биз жөө баскандар, окуучулар өтөт, элдер өтөт. Тротуарга коюп койсо болбойт да. Мына ичкериде жол бар экен, ошол жака койсо деле болот экен өзү. Кеттик андан, бул жакта бир машина турат, анан мына машинанын ээси келсе. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Мына машина кимден экен? Мына тротуар тосуп калыптыр да, мындай турлап коесуздарбы мүмкүн болсо? Кайсы тротуар? Мына келаткан тротуар тосуп калыптыр да. Ассаламу алейкум. Кандай, жакшысызбы? Не, машинаңыз жүрбөй калдыбы? Кетесизби? Машинаны алып коесузбу? Мына жерде тосуп калыпсыз да, мына поворотто турасыз. Бияка машина бурулат. Бияктан жөө жүргүнчүлөр өтөт. Монтип, монда бурулушка эле туруп калыптыр автоунаалар, такси экен. Азыр эми ушул жерден жалпы айдоочуларга, телекөрүүчүлөргө эскерте кетели. Урматтуу айдоочу, урматтуу телекөрүүчү, биз эч убакта бир эле шаардын ичиндеги тротуарга коюлган автоунааларды эмес, айыл жергесинде же болбосо дагы бир башка жерлердеги тротуарга коюлган автоунаалардын баардыгын алдырганга аракет жасайбыз. Ошондуктан биздин машинеге тийбейт экен, бизге келбейт экен дебеңиздер. Ар бириңиздер жол эрежесин сактап, ошол жөө жүргүнчүлөр өтө турган тротуарга автоунааңыздарды койбоңуздар. Бул жерде монтип эки автоунаасы тротуарга эле коюп алыптыр. Касапканадан сурап көрөлү бул жактан. Ассаламу алейкум. Мына машиналар кимге караштуу экен? Каяка кирип кетти? Мечитке. Азыр жокпу, билбейсиздерби? Болбосо эвакуатор чакыралы, алып кетсин. Бул жак үй окшойт. Алып кеткенге жетишип калды да. Жүрөр. Мына тротуарга койгонго болбойт да, Ынтымак телеканалынан. Мына жерде кетсин. Бияка келе бериң, мына жака токтотуп атат. Салам алейкум. Аксыр кандай? Машина силердикиби? Жок. Кимдики? Рекам кылы. Сен праваң барбы? Жок. Праваң жок. Эмне машина айдап жүрөсүң анан? Жок, кимдерге алып койгондон рекам. Кайсы акаң, жүр көрсөтчү. Намазга кирип кетти. Намазга кирип кеттиби? Машинасын тротуарга коюп коюптур да. Сен азыр без права машина айдаганың үчүн билесиңби эмне кылат? Болду, акам, кечирим. Машинаны стоянкага киргизип, сага штраф пул жазат, билесиңби? Азыр мына жерде акаң барбы? Ана карап турган акаңбы? Жок. Кайсы акаң? Азыр мечиттен чыгат акам. Мечиттен чыкканда айткын болуп турбу, биз мына жерде болобуз. Сен машина айдабагын болуп турбу, айдоочулук күбөлүгүң жок, а? Мечитке кирип кетти деди эле. Мечит экен десек, бул жак күлүштүү. Мына жаш балага берип, машинаны алдырып койду. Хозяин өзү өзүнүн жүзүн жашырып атат да азыр. Мында дагы турабы? Мына ак машинаны билбейсиздер, а? Ак машинаны. Кайсы үйү? Үйүндөбү ошо? Үй болгону менен тротуардын өзүнүн местасы бар да. Үйгө карабайт да. Үйгө караганда үйдү мына жерге чейин салып алат эле да. Мыйзам чегинде. Ким бар? Кошунанын билбейсизби? Билбейсизби ким экен атын? Ассаламу алейкум. Жакшысыздарбы? Таксыр, мына тротуарга койгону мүмкүн эмес, билесизби? Коюп коюпту, аляпты. Кимдики бу? Сиздикиби машина? Меники, мен оңдоп камап келдим. Ошо мына тротуарга койгону мүмкүн эмес, ака. Мына тикону ким карап атат? Сиз карап атасызбы мынаны? Устака. Устака. Мына тикону сиз карап атасызбы? Тико. Кимдики? Стептин хозяины мына ушул үйдө жашайт окшойт. Алло. Ассаламу алейкум. Мына 902 степ сиздерге караштуубу? Ооба. Сиздер каяктасыздар? Жолго чыгып коесуздарбы машинанын жанына? Неге? Тротуарды тосуп калыптыр да машинаңыздар. Анан? Алып коюш керек тротуардан. Ошол эле? Ооба. Алып турабыз, чыгып. Макул, күтүп турабыз. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, улууларды көрүп жаштар өсөт дегендей, мынакей жаштар дагы монтип тротуарга машинасын парковка кылып кетип атат экен да. Ошон үчүн биздин чоң аксакалдар, улуу мундак инсандар туура жолду көргөзсө, андан кийинки жаштар дагы туура бир жакшы багыт менен кетмек да. Азыр мынакей бул жакта дагы бүт эле тротуарга коюп салган машиналарды. Ассаламу алейкум. Тротуарга алып коем дедиңиз эле, албапсыз го. Мына жерде, мына да тур дере, эми эшигин тагып тур. Жок, эшигиңиздин таги туура, бирок тротуардын местасы бар да бу жерде. Койдуму? Мына тротуар тосуп калыпсыз да, мына тротуарды. Кичине алыраак, туура. Же үй жака киргизип коюң. Алыраакка жылдырып, алыраакка жылдырып коюң. Эшигиңиздин таги болгону менен бул тротуарда. Эгерде сиздин территорияңыз болгондо үйдү мына жерге салат элеңиз да, чынбы? Бул өкмөттүн жери. Сөз жок. Эл жүрүп атабы алып. Ооба. Ошондой кылайлы, спор кылыштын кереги жок. Эгерде сиздин үйүңүздүн алды болгондо, бу жерден үйгө ушул жерди салат элеңиз. Чоң адам кичине сыйлап коюп. Болду. Ошо муну реклама кыл, менге көрсөтүш. Реклама эмес бул. Мынаны караң. Мына кошуналарыңыз баардыгын тартты. Мына да чыгып кетип атат уже. Сизди тартпасам айтат, бул нереальный иш кылып атат дейт да. Мен айттым коюп. Баарына тең болуш керек экен. Мыйзам бирдей болуш керек. Сен hammaga mezon qilolmaysan sen. Bekor qilyapsan bu gapni. Mezon hammaga to'g'ri. Lekin shuni hech kim olmayapti. Ko'ryapsan? Men yuklayapman, yuk yuguryapman. Жок, Yo'lga chiqib ololmayman men hozir. Жүктү тротуарга койсоңуз болбойт да. Тротуарга коюп алып жүктөсөңүз болбойт. Мына такси кимдики экен? Такси. Такси. Меники, меники машина. Меники. Алың ака муну дагы. Тротуарда турат, алың муну дагы. Мен сизге жөн эле эскертип өтөм. Эгер ГАИ менен келсем, жазып берет эле мыйзам чегинде. To'g'ri, to'g'ri. Жок, сөздүн ачыгы да. Алып коюп. Мына тротуарды мына караң, адамдар басып атат го мына. Болду. Мына ушундай коюп койсун. Машинаны алып аткан тартыш керек да бардыгын. Мына машиналар кимдердики экен? Сиздикиби? Машинаны алып коесузбу, тротуарга коюп коесуз го? Мыначы. Алың ака. Портер кимге караштуу? Ассаламу алейкум. Ооба, портер сизге караштуубу? Тротуарды тосуп алыпсыз да алдыны. Hozirmi? Ha, мына баардыгын алдырып атабыз катарынан. Bo'pti. Мына кошуналарыңыз. Hali o'g'lim kel, hozir olib qo'yamiz, o'g'lim. Ключ жокпу? Ha, ключ yo'qda, o'g'lim hozir keladi. Азыр мен мыналарды алдырып турайын, айтың, чалың уулуңузга, чалып коюң. Келиңиздер, ана Тико менен Портер дагы тосуп тур ана жакта. Ассаламу алейкум. Тико кимден экен? А? Сиздикиби? Портерчи? Мына тротуарды тосуп алыпсыздар, акелер. Алып коесуздар, а? Болду. Мына Матиз кимдики? Матиз барбы ээси? Ассаламу алейкум. Ооба, кандайсыз? Жакшысызбы? Тынчпы? Мына тротуарды тосуп калыпсыздар, алып коесуздар, а? Mashina olyapti hozir. Ha, ооба, болду. Болду, болду. Болду, айдай бериң. Намазга кирдик эле дейт. Мыналар тарттыңызбы алып кеткендерди? Кыздар, бияк менен, бияк менен өткүлө, бияк менен. Чуркап өтүп кеткиле.